Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көрөрман, саяпкерлер. Мынтип бүгүн Момбеков айыл өкмөтүнө караштуу Чек айылында турабыз, туугандар. Ушундай капкара кашка ат сатууга чыгат экен. Азыр акебизди чакырып, сөзгө салабыз, туугандар, маалыматын сурайбыз. Андыктан каналдан алыстабай, лайктан баса кетиңиздер, туугандар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ака, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Атыңыз ким болот? Өзүңүздү тааныштырып коюң. Атым Бабур. Бабур ака, ушул атты сатайын деп атасыз? Сатайын деп атам. А, жакшы, анда маалыматын баштадык. Бул кандай жылкы, бою канча, жашы канча, акчасы канча, ошол Бою тууралуу айтып 1.60 кетсек. чыгат. 1.60 бою. Бою 1.60. А, жакшы. Жашы могу жазга 4 асый, кудай кааласа. 4 асый ат экен да? А, 4 асый ат. Ушу. Бул үйүрдө жүргөнбү, ака? Жок, үйүрдө жүргөн эмес. Үйүрдө жүргөн эмес. Ооба. Колдо карагансыз. Колдо караганбыз, колдо карап, ушинтип багып жүрөбүз. Ошондо куруктатуу ким кылат? Курукта турду да. Жазда арыктайт, көктө, кышта багабыз сен. А, жакшы. Бабур ака, ден соолуктары кандай бул аттын? Ден соолугу зор, жеп ичиши жакшы. Чуркатып жүргөн экенсиз, чуркаштары гүл экен, а? Баштары жакшы. Мынакей, достор, мен аттын кабак башынан буттарына чейин бир айландырып көргөзөйүн, сиздер байкап туруңуздар. Мынакей, туугандар, буту, колу. Бабур ака, эшиктери жокпу буттарында? Жок, эшиктери жок. Ден соолугу жайында, кудай кааласа. Баардыгы жайында. Атты мына о жогоруга бир кой берип, чуркатып келбейсизби? Бир айландырып келиң. А, жаныбар, ушундай кара кашка экен мына Бабур акабизден кетти, узап кетти. А, кой бериң, ушундай түз келиң. А, жаныбар, болду, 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 болду. Бул жака келе бериң. Болду, болду, ушул жерге токтоң, токтоң. А, жаныбар. Бабур ака, бул оозу кандай, оозу жумшакпы? Жумшак. Озу жакшы. Поворотторучу, повороттору? Повороттору деле жакшы. Көргөзүп коюң поворотун дагы, оңго, солго эле чаап кетип калбаң. А. А, болду, болду, ушундай болду, повороттору жакшы экен. Бабур ака, улака чаптыңызбы муну? Улака ушу айылыбызда эле кичине кичине чабаттык. Анан чоң улакка барып чапканыбыз жок. Айылыңызда кичине улак канча ат мисалы? Айылда бир 15-20 ат болот. А, чоң улак көрбөптүр да. Чоң улак көргөн жок. Буюрса, улака аракети кандай? Улака аракети, кудай кааласа, жакшы эле. Окей, достор, экрандагы номерге чаласыздар, сооданы кыласыздар. Бабур аканын номери экранда турат, туугандар. Ар кандай суроолорго, кудай буюрса, жооп бересиз. Кудай кааласа, жооп берип, ачыгын айтып сатабыз. Улака салып көрүп, акчасын эсептесе болобу? Болот. Болот. А, мынакей, туугандар. Анда эмесе аттын, бул кара кашканын акчасын айтың, а ошо менен бүгүнкү чыгарылышты аяктайлы. Акчасы 320 миң сом. 320 миң сом. Кем болобу, ака? Кам болот. Болот, а? Буюрса. Мынакей, туугандар. Ат кол бала экен. Кыргыз жылкы, туугандар. Бабур ака, анда соодаңызга береке болсун. Мынакей. Кара кашканы багып, чоңойтуп, даяр кылып коюптур.